Konstitusiyanı bir, iki, üç aylap юристтер, депутаттардын мүчөлөрү көпчүлүгү отуруп иштеп чыгышып, муну кайра-кайра карап атып, кайра-кайра бири-бирибизге сын айтып атып, ошентип жүрүп кабыл алынган конституция мына азыркы күнгө чейин действовать этип келатат. Анча-мынчаны өзгөртүү киргизилген жагы болбосо. Ал мезгилде тартип да күчтүү болчу, депутаттар да абдан активдүү болчу. Бардыгы ушунчалык залды толо зал бөксөрүп деле калган күнүн көрбөйт элек да. Кеч калуу да болбойт эле, чуркап келип отуруп, ошол кабыл алгандан кийин как будто өзүбүзгө үйгө бирдемкени ашырып алгандай сүйүнөт элек да. Себеби дегенде ал кыргыз элинин тагдыры, кыргыз элинин келечеги, элдин жашоо шартындагы күнүмдүк пайдалануучу мамлекетибизге керектүү нерсе экенин туура түшүнүп, туура кабыл алып бергенбиз деп ойлойм да мен. Бири бирибизди жамандабай, бири бирибизди мындай тилде мен кыйынмын дебей туура түшүндүрүп жүрүп кабыл алганбыз да. Талаш тартыштар көп эле болот эми. Бардык маселелерди чечүүдө аябай көп талаш тартыштар болот да. Карапайым адамдар деле депутат болсо ошолор деле келип түшүнбөсө саанчы кыздар, тамекичи кыздар, чабандар сурайт эле да, кечиндеси эртең ушул маселе карылат дегенде, ал убакта бизге жардамчы да болчу эмес. Бир гана өзүбүз мыйзам жазып, өзүбүз адил менен биргеликте мыйзам жазып тапшырчубуз да.